Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир Кежи каналынын катталуучулары! 9-февраль 2022-жыл, Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Чолок Терек айылындабыз. Сиздерге бул жерде көрсөтө турган улактын тамай аты бар экен. Ушул аттан сиздерге маалымат беребиз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Алгач бул атыбыздан маалымат алып алалы. Жашынан сурайлычы, жашы канчада бул азыр? Жашы 2 Асия экен. Порода кандай болду, породасы? Породасы карабайыр. Кара байыр жылкылардан э. Кандай өнөрлөрү бар? Өнөрлөрү жок эке. Улактарга үйрөндүбү? Ооба эке, Улакта бар. чабып жүрөт э? Жок, бийил эки үч жолу чабылды экен. Только үйүрдө жүрөт экен. Үйүрү да бар дегенсиз э? Үйүрү 250% бар экен. Өтө сонун. Кандай карайт экен эми үйүрлөрдү, бээлерди, тайларды жакшы эле имерип Үйүрдү келип сонун карайт экен. Карайбы? Ооба. Канча бээде жүрдү? 12 биеди. Тайларына тийишпей экен? Жок эке. Чапчып, тиштеп Жок, андай мындайлар жок экен. Жаман өнөрү жок э? Жок. Айыбы жок. Бою канча чыгып калат экен, боюн? 1,60тын өйдөсү. 1,60тын өйдөсү э? Жакшы. Улактарга эми бир эки чаптым дедиңиз. Ооба. Чуркагандары, киргендери кандай болот? Зор. Бар. Зорбу? Жогу зор, ооба. Жанагындай чоң жыйындарга чапса, Иншалла, жарайт. уят кылбайбы? Жок экен. Өтө сонун. Камчыга кандай болду, камчы сүйөбү же Камчы. камчысыз киреби? Камчысыз эле кирет экен. Тизгин менен только. Жакшы. Эми сиздерге мындай жакындан көрсөтөлү. Бир аз маалыматын алып алдык ээсинен. Атта айып жоктой эле көрүнөт. Туяктары тебеленген жерлери жокпу? Мындай чоң Жок, жаракат алган жерлери? Жок мындайлар. Мындай артынан көрсөңүздөр да болот, соруларынан. Алдыга бир аз бастырып коесуз, акырындатып чатаяктардан көрсөңүздөр болот мына. Бери бастыра бересиз. Жаныбар. Баскандарында сөз жок, өтө сонун экен. Оозу жумшак элеби? Ооба. Эми акырындап бир бастырсаңыз, баскандарынан бир көрүп коелучу, э? Баскандарын жакшылап сындап көрсөңүздөр болот, урматтуу көрүүчүлөр. Жаш балдар караганга жакшы элеби? Укам карайт, акам. Жаш жигит өзү эле Ооба. карай берет, э? Ооба. 9 жашар бала минип жүрөт. Өтө сонун. Эми бир эки кое берели, э? Атты чаап көрөлү. Боло берет. Андан соң баасын айтайлы. Эми узун узун кое. Токтогондору дагы жакшы экен. Узун кое берип коюңузчу, узун эле кете бериңиз. Ай, жаныбар. Өтө жакшы, чуркагандарында сөз жок э. Болот, жакшы, жакшы. Сатуучубуз айткандай, жакшы улактарга жарап берген болсо, бул аттан өтө бир чоң үмүттөрдү күтсө болот. Өзү дагы көрүп атасыздар, жоондуктары дагы азыркы чоң аламан улактарга бап келген аттардын бири экен. Эми ушул жерде бир оңго солго буруп, поворотторун бир көрүп койбойлу, э? Мындай топторго киргенде, кайрылып, бурулуп, ары бери жүргөндө көрүп атасыздар, ат өтө ыкчам аттардын бири экен десек дагы болот экен. Жакшы, болот. Аттан кыскача маалымат бердик. Эми кызыгы аттын баасын угалычы. Канча деп турасыз баасын? 180. Сомо 180 миң деп Ооба. атасыз, э? Сүйлөшүүлөр болобу? Ооба, келе берсин, ака, Жакшы кардар сүйлөшсө. келсе, жакшы сүйлөшүүлөр Иншалла. болот, э? Ооба, ака. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 180 миң сомго коюлуп жатат экен. Эгер кимге жаккан болсо, өзүңүздөр келип жакшылап көрсөңүздөр болот. Албетте сүйлөшүүлөр болот, айтылган бага сатылбайт. Атта кайманат бар экен. Кайманатын айтып коюңуз. Көк ат, ака. Көк ат деп эле, көргөн билгендер болсо Ооба. тааныйт атты. Ооба. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Kg каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.